кыргызстанда доллардын курсу түшүп жатат акча алмаштыруучу бир катар жайларда америка валютасы сексен төрт сом жетимиш беш тыйындан сатылууда улуттук банктын расмий курсунда сексен төрт сом алтымыш беш тыйын деп белгиленген ал эми еврону жүз бир сом элүү эки тыйындан сатып алышып жүз бир сом токсон эки тыйындан кайра сатып жатышат улуттук банктын расмий курсунда улуттук банктын расмий курсунда жүз эки сом жетимиш үч тыйын деп турат рубльди сатып алуу бир сом он үч тыйын ал эми сатуу бир сом он беш тыйын улуттук банк бир сом он төрт тыйын деп бекитти ал эми казак акча бирдиги теңгени он сегиз тыйындын тегерегиндеги баа менен сатып алса кайра соодалоо жыйырма тыйын болду улуттук банктын расмий курсунда он тогуз тыйын деп турат алтын куймаларынын баасы дагы бир аз түштү маселен бир граммы башка күндөргө салыштырмалуу бүгүн жыйырма төрт сомго арзандаган